Абдысүйөркулов мамлекеттин өнүгүшү үчүн чынчыл кызмат кылган. Таза, калыс, адилет жана жөнөкөй жетекчи катары белгилүү. Мамлекеттик жана партиялык ишмердин 110 жылдыгына арналган иш-чара Кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөчүлөрүнүн аллеясындагы бюстуна гүл чамбар коюп, эскерүү менен башталды. Сүйөркуловдун өмүрү, басып өткөн жолу ар бир кыргызстандык үчүн өрнөк. Эли жери үчүн ак кызмат кылып, сөзү менен иши айкалышкан жетекчи уулдарында ак жана так иштөөнүн үлгүсүн көрсөтүүгө үндөгөн. Сүйөркулов байбичеси менен 50 жылдан ашык бирге жашап, 4 уулду тарбиялап өстүргөн. Исхак Разаков и мой отец, они стремились к тому, чтобы... Атам эл үчүн кызмат өтөдү. Негизги максаты жумушчу классты түптөө эле. Ошондуктан Исхак Разаков жана менин атам да жаштарды кесиптик билим алууга үндөдү. Атам уулдарына жакшы тарбия, билим берип, эмгекке тарбиялады. В этот дом пришла как невестка. Мен Сүйөркуловдордун үйүнө келин болуп келдим. Улуу баласына турмушка чыккам. Атамды улуу инсан деп айткым келет. Кайнатам адамгерчиликтүү, калыс жана жөнөкөй. Ошол эле учурда коомдук иштер менен жигердүү алектенген инсан катары эсимде калды. Улуттук тарых музейинде Абдысүйөркуловдун 110 жылдыгына улуттун сүйгөн улуу инсаны көргөзмөсү ачылды. Мамлекеттик ишмердин байсалдуу эмгек жолун чагылдырган көргөзмөгө Борбордук мамлекеттик архивден, Сүйөркуловдун үй бүлөлүк архивинен алынган фото сүрөттөр, документтер коюлган. Муну менен катар Сүйөркуловдун мемориалдык текчеси да ачылды. Андан ишмердин документтери, сыйлыктары, сүрөттөрү жана колдонгон буюмдарын көрүүгө болот. Абдысүйөркулов эмгек жолун эл комиссарлар советинин кетмен төбөдөгү салык жана каржы иштери боюнча адис катары баштап, 30 жашында Кыргызстан коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин 3-чү, кийин 2-чи катчылыгына чейин көтөрүлгөн. Өлкөнүн экономикалык финансы иштерин мыкты билген адис болгондуктан 37 жашында Кыргыз ССРдин министрлер кеңешинин төрагалыгына дайындалып, өкмөттү 8 жыл башкарып турган. Абдысүйөркулов 10 жылдай соода министрлигинде башкарган. Өмүрү өрнөк инсандын мамлекет үчүн кошуп кеткен эмгеги ополтоодо экенин белгилеген мамлекеттик катчы президенттин каалоо тилегин жеткирди. Абдысүйөркулов өлкөбүздүн өнүгүүсүнө кошкон зор салымы аттын кашкасындай даана көрүнүп турат. Анын демилгеси, анын аракети, анын жетекчилиги астында ийгиликтүү ишке ашырылган иштер киндик каны тамган кетмен төбөдө, Ноокатта, Жалалабадта, Таласта, Бишкекте да бар. Башкача айтканда, а киши из калтырбаган аймак аз. Ал кайсы убакта кайсы жерде кандай кызматтарды иштебесин, бардык жерде акылын азык кылып, каруусун казык кылып берилип иштеген. Элибиз аны ошон үчүн сыйлайт, ошон үчүн кадырлап барктайт. Абдысүйөркуловдун талыкпаган эмгеги менен Улуттук илимдер академиясы, Кыргыз мамлекеттик университети, опера жана балет театры ачылган. Бишкек Ош унаа жолун салуу чечими кабыл алынган. Анын демилгеси менен Касымалы Баялинов атындагы китепкана, Борбор калаадагы ат майдан жана бир катар өнөр жай ишканалар курулган. Бул кишини көргөн, жакындан билген адам катары. Мен ал убакта кичинекей жаш бала элем, бирок көрүп калдым да. Анын мырзалыгын, ак сөөктүгүн, тазалыгын айтпай кетишпесем болбой калат. Балдар, кыздарын дагы мамлекеттик кызматка коюуга ашыкпай, жакшы тарбиялаган. Мамлекеттик жана партиялык ишмер Кыргыз ССР Жогорку Советине 5 жолу, ССР Жогорку Советине 3 жолу депутат болуп шайланган. 2 Ленин, 2 эмгек кызыл туу ордендери жана медальдар менен сыйланган. Абдысүйөркулов 1992 жылы 80 жашында дүйнө салган. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.